Туугандар, ассаламу алейкум! Биздин каналдын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн 17 декабрь болду 2024. Эртең менен тартканбыз курс валют. Азыр бир аз өзгөрүп калыптыр, туугандар, өйдө көтөрүлүп калыптыр. Көргөзүп бермекчибиз. Каналды колдоп, бирден лайк басып, каналга каттала элек болсоңуздар, катталып көрүңүздөр. Кеттик анда эмесе. Бул обменкада доллар 87 сом, евро 90 сом 50 тыйын, рубль 0,849, 0,849 тыйын. Кээ бир жерлерде 85 тыйындан да алып жатат обменкаларда. Доллар 87 сом, евро 91 сом, рубль 0,849. Мына бул 48 болуп калды кайра. 0,848 тыйын, туугандар. Рубль ушинтип өйдө ылдый болуп жатат, достор. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетиңиздер. Обменкада иштегендер только рубль менен иштеп калдык дейт. Мынакей, туугандар, бул жерде стимулду көргөзүп коелу силерге. Доллар 87 сом, евро 91 сом, рубль 0,849, 0,849 тыйын, туугандар.